Өкмөт өкүлдөрү Жогорку Кеңештин депутаттары жана АКШнын Кыргызстандагы элчиси Чүй облусундагы тигүү фабрикасынын иши менен таанышты. Cool Brothers компаниясына таандык ишкана Американын эл аралык өнүгүү боюнча агенттигинин колдоосу менен жаңданган. Аталган уюм $300,000 бааланган заманбап жабдууларды кайтарымсыз негизде берген. Фабрика балдардын кийимин даярдайт. Ишкана күнүнө 40,000 кийим өндүрүү кубаттуулугуна ээ. Биздин ушул улуттуу экономикада текстиль тигүү ишканасы негизги ролду ойнойт. Cool Brothers ишканасы мына бүгүнкү күндө өзүнүн мыкты башка ишканалардан алдыңкы көрсөтүүчү менен чыгарып аткан продукциялардын сапаты менен бир топ өзгөчөлөнөт. Бул бир жылда Cool Brothers ишканасы бүгүнкү күндө биздин Европа брендигине, ошондой эле Евразиялык экономикалык бирликке өзүнүн продукцияларын экспорттоп атат.